Талтаң мәбе салауы, же чалчаң мәбе салауы, ал албетте ар бир адамдын өзүнүн иши, бирок жумуш убактысында. Болгону да тартип сакчыларынын масабалда жүргөнүнө эмне деген кип айтсак болот. Дегенибиз 5-чи декабрь күнү шаар өзүнүн Тилекке Баатыр көчөсүндө Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын кызматкеринин катышуусунда жол кырсыгы катталды. Бактыга жараша адам өмүрүнө коркунуч жаралган учур катталган жок. Бирок жогорку ылдамдыкта бараткан милициянын кызматтык атайын унаасы жолдо өзүнүн узунда келе жаткан Мерс үлгүсүндөгү машинени баарып сүзгөн. Батыр милиция кызматкерлери 17 пешеходту коюп берейин деп токтоп туруп, оройтун жаап турган жерден аркадан нарактан 3-4 машина балдарды угуп кетейин деп машинаны учуп келейин деп жерден көрүп турган свидетелдер айтты, угуп келейин деп анан кийин силерди урду деп. Силерди уруп мен ургандан кийин ичинде толуп сотрудниктер отурат эле, толгон сотрудниктер полностью качып кетишти. Өзү дагы түшүп качып кетаткан жерден элдер кармап алып келип отургузду. Азыр экспертизага кетишти. Сенин оюңча ошо канча скорость менен келе атышы мүмкүн? Скорость берген явно көрүнүп турат, тормоз менен пешеходтон аракка чейин скорость 180-160 келип атат. Суммасы асман чапчыган кымбат унааны калыбына келтирүүгө болот, бирок кудай көрсөтпөсүн адам өмүрүн алган окуя болсо кантип калыбына келтирет элек дешет окуянын күбөлөрү. Коомдогу тартипти сактайын деп жүргөн милициялардын мындай жоруктарга жол салганы ар бир адамды ренжитери анык. Кырсык деген кырсык да, кашка бактын ортосунда болуп кете берет деген менен алкоголдук ичимдик ичип сайраңдабай милдетин так аткарса көпчүлүк кырсыктын алдын алса болорун жабырлануучу тараптан билдиришет. Мас за рулем, мас командири контроль жок, командири контроль жок эле отургузган, иштебейт командирлери, жанындагы сотрудниктери деле мас болуп мас абалда кантип мас адамды за рулем отургузса мен түшүнбөйм. Сотрудник болсун деп мас адамды отургузуп атса бул кандай болду билбейм. Сотрудниктер кырсык катталган жерге дароо эле Нөөмөттөгү жол кайгыл милициясы кызматынан келишип окуянын чоо жайын иликтөөгө киришишти. Мас абалда унаа башкарып жүрөт деп шектелген тартип сакчысында экспертизалык изилдөөлөр жүргүзүлүүсү үчүн наркологиялык бөлүмүнө жеткирилди. Жеке өзүнүн кызматына кайдыгерлик мамиле кылуусунун айынан бүтүндөй милициянын жүзүнө көз сүйкөгөн Ош шаардык кайыл күзөт батальонунун кызматкери Хамыдулин Хасанга ички иштер министрлиги тарабынан да чара көрүлдү дешет Ош шаардык ички иштер башкармалыгынан. Алкоголдук ичимдиктер анын канында бар болуп чыкты. Анын өзүнүн түшүндүрмөсүндө ал бир күмүрда ошо тойдо болуптур, алкоголдук ичимдиктерди пайдаланганын мойнуналып атат. Ал эми ошондой болсо дагы ошондой абалда кызматка чыккандыгына байланыштуу бул кызматкер Кыргыз Республикасынын ички иштер министрлигинин Ош шаарынын Ош облусу боюнча башкы башкармалыгынын буйругу менен кызмат ордунан четтетилди. Тагыраак айтканда ички иштер органдарынын катарынан бошотулду. Мындай жоосунга жол бергендиги, башкача айтканда кол алдында кызматкерлерге жеткиликтүү көңүл бура албагандыгы үчүн аталган рота командирине да ички иштер башкармалыгы тарабынан катуу сөгүш жарыяланды. Ал эми батальон командирине өз кызматына ылайык эмес деген жыйынтык чыгарылды. Ошондой эле мындан ары кызматтык унаалар техникалык кароодон өткөрүлүп, аларды бекитип берүүчү кызматкерлердин жүрүм турумуна көңүл бөлүнмөкчү. Айтайын дегенибиз, мыйзам алдында баарыбыздын укугубуз бир жана ошол чектен чыкпоого чоң орунду ээлеген чиновник да, тартип сакчысы да, жөнөкөй чабаны да айтор ар бирибиз милдеттүүбүз. Абай Нурбашевиков, Улукбек Нарматов, Ош Бирим жаңылыктары.